Ислам өнүктүрүү банкы Казакстанда суу чарба долбоорун каржылайт. Алгачкы транштар быйыл ишке ашырылат. Бул тууралуу премьер-министрдин орун басары, улуттук экономика министри Нурлан Байбазаров менен Сауд Аравиясынын Ислам өнүктүрүү банкы тобунун президенти Мухаммед Аль-Жасердин жолугушуусунда белгилүү болду. Инвестициялар өлкөдөгү суу сактагычтарды, гидротехникалык курулуштар менен ирригациялык системаларды куруу, жаңылоо сындуу иш-чараларга жумшалат. Ошондой эле долбоордун техникалык документтерин даярдоого грант бөлүү мерчемделген. Белгилей кетсек, банктын катышуучусу менен Казахстанда жалпы суммасы 1 миллиард 800 миллион долларды түзгөн 67 долбоор ишке ашырылган.